Саламатсыздарбы! Сиздер менен мен бүгүн ушундай салфетка боюнча сүйлөшүп кетейин дегем. Детские влажные салфетки экстрактом календулы, бепантенол и витамин Е дейт. Бул аябай сонун влажный салфетка. Бул мен ар бир заказымда как минимум үчтөн баштап беш штукка чейин заказ берем. Бул гипоаллергенный, 0+, и бул жерде 50 штук, аябай сонун. Анан бул жерде артикул номерин көрсөңүздөр болот: 1698. Бул балдарга биз биринчи күнүнөн эле уже колдонуп баштасак болот. Анан безопасный для чувствительной кожи, мындай балдардын кичинекей, мындай айтканда, назик терилерине эч кандай зыяны жок, спирти жок и анан аябай сонун кылып тазалайт. Анан бул эң жакшысы, эмне үчүн сиз Фаберлик компаниясынын продукциясыны, именно ушул салфеткасын сатып алышыңызды мен сизге азыр көргөзөм. Мисалы, сиз көчөдө жүрөлү дейли, азыркы актуалдуу болуп аткан мороженое жеп атат балаңыз, мисалы үчүн, же шоколад жеп, бетине, мындай айтканда, аябай кирдетип алды. Мына чоңдугу ушундай сонун салфетка. Анан мынаны караңыз, эмне үчүн сиз азыр чөнтөгүңүздө башка фирманын салфеткасы бар болгон болсо, алып туруп мынтип көрүңүз. Ошол салфеткадан ушундай болгон пузырьлар чыгат экенби? Бул деген, это означает, шоколад болобу, мороженое болобу, бүт баардыгын баланын бетинен таптаза кылып чыгарып салат. Алып колдонуңуздар, аябай сонун салфетка. Мындай айтканда, айрылбайт, бат эле айрылып, страшный болуп кетпейт. Башка салфеткаңыз болсо, ушул видеону көрүп атып салыштырып кетсеңиз болот. Вот видите, да? Өзүңүз дагы ушул салфетканы алгандан кийин алып туруп эле мынтип көрсөңүз, ушундай сонун пенка чыгат. Ушинтип баланын бетин сонун кылып тазалап алсаңыз болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы суроолоруңуздар болсо, Мырзабаева Жумагүл деген кызга, точнее мага кайрыла берсеңиздер болот.